Акматбек Сүйүнбаев атындагы борбордук стадиондун баштапкы жери дээрлик 6 гектарга жакын жер аянтын ээлесе, бүгүнкү күндө жылдан жылга кертиле отуруп, анын 4,5 гектар гана жер аянты калган. Дээрлик 1,5 гектарга жакын жер жеке тараптардын колуна мыйзамсыз өтүп кеткен. Мындан улам Ош шаардык мэриясы дал ушул мыйзамсыз курулуштарды бузуп салуу иштерин баштады. Жалпы стадионго таандык 1 гектар жер кайтарылат. Учурда стадиондун айланасында мыйзамсыз делген 10 курулуш аныкталган. Алардын арасында документи жок, колдон колго өтүп келген объектилер бар. Азырынча сот чечими чыга элек, бирок жеке менчикке өтүп кеткен жер ээлери менен пикирге келип, курулуштарды бузуу иштери башталган. Азыркы профили өзгөртүлүп, перепрофилирование дагы болгон эмес экен. Ошол боюнча дагы биз толук кандуу маалыматтарды тактап туруп, ишкерлер менен дагы жеке сүйлөшүп, бул боюнча мына бүгүн ушул стадиондун өзүн эски калыбына келтирүү боюнча иштерди алып барып атат. Стадиондун жанагы айланасындагы жана жеке менчикке өтүп кеткен боюнча биз өздөрү дагы мына ээлери менен дагы сүйлөшүп, албетте, жергиликтүү бийлик дагы жөн турбай, аларга дагы бир көмөк көрсөткөнгө даяр. Бизнес объектилерин жайгаштырып алган ишкерлер каршылыгын билдиришти. Анда стадиондун кире беришиндеги той салону, спорттук дүкөн жана бильярддык клубу, ага катар жайгашкан курулуштар толугу менен алынып салынат. Жалпы алты капиталдык курулуш буздурулат, анын төртөө бош жер катары көрсөтүлгөн. Үч станцияга чейин барды полный карындашым: городской, областной, верховныйга чейин барды. Ошолорго чейин барып келгенден кийин обратный Верховный суд башынан каралсын деген чечим бар. Анан андан кийинки объекти бул бүгүнкү күндө бизден арендага алып туруп, үстүнө капитальный мыйзамсыз курулуштарды куруп алган. Ал эми бул спорт школа болсо, биринчи мороженый болгон, биринчи башталкы абалында мороженый болуп туруп, легкий конструкция менен башталган. Азыр эми бүгүнкү күндө мыйзамсыз капитальный эмеге өзгөртүп алганы байланыштуу биз булар менен дагы сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Азыркы убакта убакыт сурап атат, себеби бир место таап көчүп чыгуу боюнча же болбосо ушундай мурдагы имараттардын ордуну башка жака жылдыруу боюнча бир 2-3 күнгө суранып. Белгилей кетсек, социалдык объектилерди жеке менчикке бербөө тууралуу токтом да күчүндө болгонуна карабай, жеке тараптарга берилип кеткен. Стадион 2001-жылы Ош мэриясына 5,5 гектар жер менен өткөрүлсө, бүгүнкү күндө ал аянт 4,3 гектарга чейин кыскарган. Ал себептүү учурдагы стадиондун аянты спорттук талапка ылайык эмес. Себеби биз эмнеге буга барып атабыз? Бүгүнкү күндө чоң международный оюндар биздин стадионго уруксат берилбей атат, себеби территориябызда площадыбыз позволять этпей атат, биринчиден. Экинчиден, могу жактагы биздин түндүк тарабыбыздагы жол жабык болуп атат. Эгерде Кыргызстандын курама командасын биз ушул Оштун стадионунда өткөрө турган болсок, бизде АФКнын, тиги КПФЛдин требованиялары бар. Ошол жерде төрт жагыбызда тең төрт эшигибиз, дарбазабыз ачык болуш керек, төрт ворота ачык болуш керек. Бизде азыр мына үч жагыбыз ачык, и тем более могу жактан автобус кире албайт. Алар, допустим, биздин Тажикстандан же Өзбекстан же Ливия же бир Сингапур бизге команда ойногону келсе, биз ошолордун требованиясында болбосок, ошон үчүн бизге уруксат бербей атат. Ага байланыштуу стадионду эл аралык стандартка дал келтирүү аракеттери жүрүп жатат. Анда жолду кеңейтүү дагы бар. Анын негизинде РМ спорт залы, анын айланасындагы курулуштар да алынышы керек болот. Учурда сүйлөшүүлөр жүрүп жатыптыр. Мындан сырткары стадиондо депутат Шайлообек Атазовго таандыктагы жер бар. Так, могул жерде 10 объект кыска кыска бөлүп берилип кеткендер. Бул жерде жана сиз айткандай анын аты жок, Шайлообек мырзанын. Шайлообек мырзанын аты могул жерде, мына кире бериштеги оң жактагы бир аз кичинекей бир жер. Анан могул жанагы кичинекей могул жерде мантыкана деп турат. Бул жер дагы мыйзамсыз, жанагы толук кандуу иш жүргүзбөй атат. Бул боюнча дагы биз иш алып барып атабыз да. Анан айланасындагы жана арт жагындагы мына спорт комитетинин астындагы тоже илгери өтүп кеткен экен, могу подвал өтүп кеткен. Жана нары жакта аркасынан кире бериштеги, эми айткандай, мына гостиница курулуп калган, баарыбыз билебиз. Ошол дагы. Өзүнүн багытында иштеп атканына байланыштуу, ал боюнча да экинчи этап менен иш алып барабыз. Оштогу жалгыз стадион 1960-жылы курулуп, 10 гектар жер аянтын камтып турган. 2001-жылга чейин анын теңинен көбү менчиктештирилип кеткен. Жалпы 12 000 адамга ылайыкташкан стадион 2023-жылы оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Анда спорттун түрлөрү боюнча негизги мелдештер өткөрүлөт. Алмагүл Эркебай кызы, Аслидин Турганбаев, Ош ТВ.